Бизден көп жашагандар жердин алдында. Бизден байлар жердин алдында. Бизден сулуулар жердин алдында. Бизден күчтүүлөр жердин алдында. Эй, туугандар, бизден кыйындын баардыгы жердин алдында. Биз эч ким эмеспиз. Ошон үчүн, туугандар, бул жер ылгабай турган жер. Кабыр күн сайын кайрылат экен. Эй, адам баласы, мен, угуп ал, жалгыздыктын үйүмүн дейт экен. Мен караңгылыктын үйүмүн дейт экен. Мен коркунучтуктун үйүмүн дейт экен. Мен курт кумурсканын үйүмүн дейт экен. Туугандар, кабырдын күн сайын кайрылуусун угуп коелу. Ошон үчүн айтат экен, мен үстүмдө сен таза жашагын, бирөөгө зулумдук кылба, бирөөнүн акысын жебе, бирөөнүн акысына кирбе, бирөөнү кордобо, бирөөгө жамандык кылба, бирөөнүн арам ойлобо, жамандык кылба. Бизге башка эмнени айтып атат? Динибиз эмнени айтып атат? Жаман бол деп атат. Бир гана ошо ынтымак бол деп атат. Адалдан тап деп атат. Улууну урматта деп атат. Кичини ыззатта деп атат. Жуунуп жүр дейт. Таза жүр. Денеңди таза карма, заарадан сактан, чагымчылыктан сактан, текеберликти жүрөктөн чыгар, көрө албастыкты чыгар, ата энеңи урматта, жалкоолонбой аркы керекте мээнет кыл. Ушул ааламдын кожоюнун унутпа. Сага күн сайын өмүр берип атат, күн сайын ырыскы берип атат, күн сайын акыл берип атат, күн сайын ден соолук берип атат. Жараткан Алланы унутпа. Жоктон көз берген сага. Эй, көздү эч ким бере албайт, жүрөктү эч ким соктура албайт, мени эч ким иштете албайт. Бүгүнкү күн окумуштуулар баардыгы мээ бар экенин аныктады, мени көрдү, бирок иштегенин акылына жеткен жок. Жүрөктү көрдү, жүрөк кандай иштейт, буга жете элек, жетпейт дагы. Рух, адамдын жаны азыр кайра салат Алла Таала. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: жан чыгып кетти, дене калды. Мынакей, Камчыбек абабыздын денесин азыр алып келди. Азыр коюлгандан кийин рухсун кайра жанын салып, сурак үчүн салат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: адамдардын бут кийиминин добушун, үнүн угат деген, басып бараткан, кетип аткандардын үнүн угат дейт. Ошон үчүн бул жерде эшен карап туруп, салам айтып, дуа кылып, акыретти эстеп, Куран окуп, өзүбүзгө дагы акыретибизди даярдаганга аракет кылайлы, туугандар. Жараткан Алла Субханала Таала баарыбызга өзү ыраазы болгон жашоо берсин.